Өнөрдө чек ара жок. Буга Таиландда өткөн гала концерт далил боло алат. Түштүк Чыгыш Азия мамлекетинин тургундары казактын бай өнөрү менен маданиятынын күбөсү болду. Жергиликтүү көрүүчүлөргө уникалдуу казак бийлери сунушталды. Анын ичинде сулуулугу менен көрүүчүнүн сүймөнчүлүгүнө ээ болгон Ак куу бийи. Муну менен катар Аруулар, Кербез сулуу, Кара жорго бийлери аткарылды. Баардык улуттук бийлер конокторду түрдүү кийимдери, кайталангыч стили менен таң калтырды. Белгилей кетсек, сахнага «Катюша» жамаатынын 200гө жакын жаш артисттери чыгышты. Аталган ансамбль казак бий өнөрүнө өзгөчө көңүл бурат. Ал эми эки кылдуу домбуранын сыйкырдуу үнү өнөр сүйүүчүлөр коомун кең талаага алып баргандай таасир калтырды. Концертке 500дөн ашуун көрүүчү чогулду. Биздин маданиятыбыз менен дәстүрүбүздү Биздин маданиятыбызды жана салт санаабызды көрсөтүү — бул казакстандыктардын жалпы сыймыгы. Бүгүнкү кече жаңы достуктун, түшүнүшүүнүн жана маданий көпүрөлөрдүн башталышы болсун. Және маданий көпүрлөрдүн бастамасы болсун.